Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Өзгөндө, Мырзарыкта турабыз, туугандар. Чыгарылышты бир жакшы аттын маалыматын айтуу менен баштайбыз. Туугандар, бир Малыш деген ат чыгат экен. Малыш деп белгилүү аттын уругунан, туугандар, тектүү атты сиздерге көрсөтөбүз. Куршапта, Өзгөндө, Мырзарыкта турат, достор. Анда маалыматты айталы. Нургазы, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Жакшысыңбы, Нургазы? Ден соолуктарың? Малыш бүгүнкү чыгарылышта экранга чыгып турду, э? Ооба, ака. Сатууга койдуңарбы? Койдук, кичине тыйынга зарык кылып. Эми бул Малыштын немесин айтпайсыңбы, бир кандай аттын уругунан, эмне үчүн Малыш, ошол боюнча маалымат берчи. Жалпак ташта бир атасы өзү Малыш. Атасы Малыш. Деген күчтүү ат болгон. Ошонун баласы. Кулунунан бери бизде. Ошонун баласы экенине. Атасына копия болгонуга биз Малыш деп буга дагы тил салып койдук. Бирок ошонун баласы, а? Ошонун баласы. Чындыгында. Чындыгында ошонун баласы. Көргөндөр билет. Билет, ушул Өзгөн району ошо көбү тааныйт муну, атты. Бул атты таанышат. Таанышат. Кызыккандар деле көп. Просто эч кимге айтпай эле чыгартабыз биз. Элдин сынына. Элдин сынына коебуз. Мына, достор, Малыш ал кандай ат болгон эми? Атасы. Аламан улакта жүргөн. Аламан улакта жүргөн. Улакта жүргөн ат. Сорундарды кырган ат. Сорун эми алды. Эски палбандар чабып. Бул аттын азыр жашы кандай ошондо? Жашы 5 асы. 5 асы. 8 жаш экен, а? 8 жаш. Бул ат деле жанагындай сорундарга ілесип жүрдүбү, байгелерди таштап жүрдүбү? Тай торпок. Тай торпокко таштаган. Палбандар чабып, биз таштабадык, биз чабып. Палбандар таштаган экен да, а? Жанагы аттын боюнун бийиктиги канча чыгат? 1.60ка барып калат, ака. 1.60ка барат. Бул ат өтө көчмөр. Көчмөр ат экен да. Азыр бул орто эт окшойт менимче. Орто эттен деле пасыраак, ака. Орто эттен да пас. Үйүрдөн келип эле ушунча эт алды. Үйүрү кандай? Үйүрүнө жооп, ака. Үйүрүнө жооп. Бир зардасын көрбөйлүбү Малыштын, а? Бир зардасын көрсөтчү ары бери. Чабып, оңго, солго буруп, а? Негизи токтоштору отура, отура токтойт экен. Повороттору. Аха. Мына, туугандар, Малыштын зардасы. Кандай экен, комментарий жазасыздар, туугандар. Эми ден соолугуна келсек. Ден соолугу жакшы, ака. Ден соолугу жакшы. Жакшы. Жегендери, Жемди отказ кылбайт. Бергенин жей берет. Бергенин жейт. Туяктары таза. Туяктары эми улакта бекиленген жерлери бар. Жок, а так жанагындай шишик, Жок, андай нерсе жок, ака. Шибер, доңуз баш, буба, андай нерсе жок, а? Туяктардын тазалыгы, мына, көрүп турасыздар. Өзү негизи жоош атпы? Жоош, ака. Жоош ат, а? Мына, өтө парчыттуу ат экен да. Көкүрөктөрү. Мына, курсактарын караңыздар. Арка алды. Тээп тиштебейт. Бунун баасы канча дейбиз, Малыш? Ака, 5000 атабыз. 5000 доллар. Өзү сурагандар деле жакшы сурап атат. Сурагандар бар. Кичине келише албай турабыз, анан ошо элдин сынына чыгарып коеюн деп эле. Бир базар көрсөтүп коеюн депсиңер да, а? Бир бастырып койчу. Мына, достор, Малыштын баскан бастыктарын караңыздар. Дерзкий ат экен. Үстү толобу? Тола. Үстү тола, бир көрүп коелучу. Үстүлөрү. 5000 доллар кеми болот. Болот, ака, сүйлөшөбүз. Сүйлөшүүгө жолдор бар, а? Дагы бир поворотторун кана. Андыктан, туугандар, Өзгөн району, Мырзарык айылына Малыш деген тектүү ат экен да ошондо, а? Теги күчтүү. Таза карабайыр. Таза карабайыр жылкыдан бүгүнкү чыгарылыш. Өздөрү дагы сындасын. Сынчыларга бир коелу. Аргыны жок, таза карабайыр. Таза, тазасынан экен. Андыктан ушундай кылдап ат алам дегендер ушул атты дагы бир баалап көрүңүздөр. Номер алдыда, Нургазы номерин коюп койдум. Жаккандар чалыңыздар. Соодага береке болсун, Нургазы.